1954 года рождения. Бизнес Ошаны клиникалык ооруканага урология бөлүмүнө кайрылган экен. 29 ноябрда 2018 жылы. Келгенде ал колунда 2 күн мурун тапшырган поликлиникадан анализдер бар эле экен. Бар эле. Көргөн. Кийин ошо анализдерди көрүп, анализдерди противопоказания деп коет, бизде кооперация эмеси жок экен да, противопоказаниясы. Кийин сүйлөшүп, ошол диагнозу жерде доброкачественный глазия предстательной железы, кийин острая задержка мочи деген диагноз менен келген, кайрылган кичине. Текшергенден кийин ошо больницада жатып операцияны ырлагатылган. Бейтап операция макулдугун берип, кийин эртеси больницага келип жатышкан. Бир күндөн кийин эле ошо операция болгон, операциядан кийин жашы болгон. Операциядан келип балтага которулган. Аден бөлүмү, урология бөлүмү. А жерде 5 күн жаткандан кийин температурасы көтөрүлүп түшпөй аткан экен. Мунун тышкары баш ооруп, сознание спутанное болуп, баш головной боли болгондон невропатологдор чакырып консультация алышкан. Невропатологдор чакырганда невропатологдор келип көрүп олар өздөрүнүн диагнозун койгон, кийин назначение коррекция кылышкан. Коррекция кылгандан кийин лечениени баштагандан кийин өзгөрүш болгондон реанимацияга которулган деп больницачы. Реанимацияга которулгандан кийин ал жерде анча бир суткага жакын жатып, кийин ошо канча аракет кылсам болбой, ошодон каза болгон да. Оң эле медициналык объемде демелерди жардам көрсөткөн. Операция бул мындай эле кандай тяжелый операция эмес да, сложный операция эмес. Бул операцияны тем более мына Наталья Бишкектен келип, профессор ошо южный региондо южный регион именно урологическая служба көркөмдөтүп көтөрөм деп келип, ошол жерде бизде иштеп аткан да, иштеп атат. Бажерде дагы бир версия бар, что эмне айтып, эми обычно биздин процедура мындай да, скажем, мына больницада каза болгон больнойлорду биз моргко алып жүрүп, экспертиза болот, вскрытие болот. Ал бет атып эмени моргко которушкан, вскрытие алып экспертиза барып туугандары казды жазып алып кетишкен. Ошо эмне айткандай, ошо невропатолог көргөндө ошол жерде дагы башында дислек аскандай точно айтылды. Дислек рукторы энцефалопатия смешанного сосудистого генеза деп аткан да. Кийин ошо биринчи келгенде ошондой диагноз болгон. Кийин реанимация жатканда дагы повторно келген экен, чакырган экен невропатолог. Невропатолог деп. Дагы болгондо ошол эле диагноз болгон, келип отек головного мозга деп бошочо болгон да. Ошо ошо эми себеби болушу мүмкүн. Ошол неврапатологиялык оорудан улам кетиши мүмкүн. Болушу мүмкүн эле да ошодон.